Космостогу таштанды. Ал эмнеси менен Жер планетасынын жашоочулары үчүн кооптуу? Космостун таштандылары жаңы глобалдык көйгөй болушу мүмкүн. Күндөрдүн биринде космосто эбегейсиз таштанды жыйналып, адамзат жаңы спутниктерди учура албай калышы ыктымал. Дүйнө бойлой көрсөтүүсүнүн кезектеги чыгарылышында космостук таштандылар деген эмне экендигин түшүнүүгө аракет кылабыз. Космостук таштандылар бул космостук иш-аракеттерден чыккан катуу таштандылар. Аларга адамдар космосту өздөштүрүүнүн 60 жылына учурган иштебей турган спутниктер, ракетанын экинчи жана үчүнчү баскычтары. Биринчиси көбүнчө Тынч океанына түшүп кетет. Жарылуудан же кагылышуудан кийин спутниктердин көтөргүч блоктору жана сыныктары кирет. Мисалы, снаряд сыныктары. Илимпоздордун эсептөөсүндө азыр космосто 128 миллион дана 1 миллиметрден чоңураак космостук таштандылар жана 10 сантиметрден чоңураак 34 000 бөлүкчөлөр бар. 1 миллиметрден төмөн нерсени эсептөө өтө кыйын. Кээ бир илимпоздор мындай бөлүкчөлөр триллиондоп саналарын айтышат. 3000ге жакын спутник таштандылардан улам иштеп чыгып, өзүлөрү космостук таштандыга айланган. Астрономдор чоң сыныктарды гана байкай алышат. Анткени бөлүкчөлөрдүн ылдамдыгы орбитага жараша секундасына 14 километрге чейин жетиши мүмкүн. Азыр Россия менен АКШ көлөмү 10 сантиметр болгон 23 000 космостук объектилерге байкоо жүргүзүүдө. Космостун урандыларынын кооптуулук даражасы негизинен 3 фактор менен аныкталат. Алар космостук таштандылар орбитада канча убакыт болгону, кыймылдын ылдамдыгы жана космостук таштандыларды зыянсыздандыруунун татаалдыгы. Космостогу урандылар кризисинин негизги көйгөйү иштеп жаткан спутниктердин космостук таштандылар менен кагылышуусунан улам иштебей калышы. Жогорку ылдамдыктан атүгүл 1 сантиметрге жетпеген бөлүкчөлөр да кооптуу. Алар орбита станциясынын антиметероид коргоосунан өтүп кетиши мүмкүн. 10 сантиметрден ашык объект менен кагылышканда ар кандай космос кемесинин же станциясынын жок болоору анык. 2016 жылы май айында көлөмү миллиметрдин 100-1 бөлүгү болгон космостук таштандылар эл аралык космос станциясына учуп келип, диаметри 7 миллиметр из калтырган. Кыйраткыч кесепеттерин алдын алуу үчүн эл аралык космос станциясы орбитасын дайыма алмаштырып, таштанды сыныктарын айланып туруусу керек. Кичинекей таштандылар кыйратуучу кесепеттерге алып келбесе дагы, анын коркунучу эбегейсиз көлөмдө. Анткени алар мейкиндикте көзөмөлсүз, эбегейсиз ылдамдыкта учуп жүрүшөт жана кагылышуулар абсолюттук күтүлбөгөн убакытта болушу ыктымал. Азыр болжол менен объектилердин 99%-нын көлөмү чакан жана жогорку ылдамдыкта болуп, башкарылбаганы менен кооптуу. Окумуштуулардын божомолунда качандыр бир кезде адамзат жаңы спутниктерди орбитага кое албай калат. Анткени аларды толугу менен космостук таштандылар басып алат. Бул Кеслер синдрому деп аталган каскаддык таасирден улам болушу мүмкүн. Космостук таштандылардын ылдам өсүп жаткан көлөмү башка таштандыларды пайда кылат жана бул өз кезегинде чынжыр реакциясы аркылуу жаңы таштандыларды жаратат. Каскад натыйжасынын жалпы мүнөзү ядролук чынжыр реакциясы менен бирдей. Ошентип орбиталар ээленип, адамдар көзөмөлгө алынбаган кагылышуулардан улам учактарды учура албай калышат. Кандайдыр бир орбитадагы кагылышуу ыктымалдыгы болжол менен космос объектилеринин санынын квадратына пропорционалдуу өсөт. Каскаддык эффект кээ бир орбиталык аймактарда жана космостук таштандылардын айрым класстары үчүн 900 000 чакырым жана 1,5 километр бийиктиктерде башталат деп эсептеген окумуштуулар бар. Мындан 10 жылдай мурун Кеслер натыйжасы жөнүндө ызы-чуу болгон, башталганы жатат деп ишенишкен, бирок кийинкиге калтырылды. Качан башталаары илим менен техниканын өнүгүү деңгээлине байланыштуу болот. Бирок таштандыларды жок кылуу боюнча техникалык чараларды көрсөк дагы, ушул учур баары бир келет. Азыр биз аны жайлатып гана алсатабыз дешет окумуштуулар.
2009 жылдын 10 февралында деңиз деңгээлинен 790 километр алыстыкта америкалык Иридиум 33 жана Россиянын Космос 2251 спутниктери кагылышкан. Натыйжада учак 5 сантиметрден чоңураак 600 сыныкка жана бир нече миң кичинекей бөлүкчөлөргө чачырап кеткен. Бирок көзөмөлдөө тутумдарынын иштеши менен бүгүнкү күнгө чейин иштеген учактардын орбитадагы космостук таштандылар менен иштеген учактардын кагылышуусу сейрек кездешет. Дагы башка көйгөй бар. Ал бортто калган күйүүчү май жана иштетилген аккумуляторлордун калып калганынан улам эски спутниктердин жарылышы. Ар кандай таасирлер учурунда алар иштеп жаткан спутниктерге кадимки кагылышууларга караганда көбүрөөк зыян келтириши мүмкүн. Окумуштуулар космостук таштандылар 1960 жылдары космосту изилдөө башталганда эле олуттуу көйгөйгө айланат деп айта башташкан. Бирок ушул кезге чейин алар жердин айланасындагы орбиталардан таштандыларды массалык түрдө алып таштоонун реалдуу мүмкүнчүлүгүн ойлоп табыша элек. Космостун таштандыларын жок кылуучу программалар бар, бирок алар жалгыздап жасалгандыктан көйгөйдү чечпейт. Ири таштандыларды тагыраагы 20 сантиметрден ашыктарын алып салса болот, бирок 10 сантиметрден ашпаган объектилерди жок кылууда чоң кыйынчылыктар жаралат дешет астрономдор. Жегенге боло турган таңгактоо жана күн парусу жаңы космостук экотехнологиялар. Учурдагы технологиялар мейкиндикти таштандылардан арылта албагандыктан космостук агенттиктер алдын алууга көңүл бурууда. Жаңы аппараттар үчүн стандарттар келтирилген. Мисалы, таштандылар менен кагылышуудан кутулуп кетүү үчүн космостук кеменин бортуна ресурс жайгаштырылган. Алар ошондой эле кичинекей космостук таштандылардан гана коргой турган сооттор менен жабдылган. Бүгүнкү күндө космостук таштандыларды жок кылуу боюнча иштеп жаткан технология эски спутниктерди коңшу орбиталарга чыгара алат. Бул баскынчы жабдыктын жардамында гана ишке ашат. Ошондой эле колдонулган спутниктер күйүүчү майдын калдыктары менен өз ордуларын өз алдынча таштап кете алышат. Бирок бул ыкмалар массалык түрдө колдонулбайт. Космостун таштандылары жерге түшпөйт деп айтылат, бирок бул толугу менен туура эмес. Тынч океанында жер жүзүндө колдонулган ири спутниктер жана жүк ташуучу кемелер үчүн мүрзө бар. Алар атмосферага зыяны тийбеш үчүн суу астына чөктүрүлөт. Бул жер Тынч океандын түштүгүндө, Немо чекитине жакын жерден кургактан эң алыс жайгашкан жер. Бул аймактын үстүнөн учууга жана сүзүүгө тыюу салынат. Ошентип, космостук таштандылар көйгөйү жердеги таштандылар көйгөйүнө айланууда. 1971 жылдан 2016 жылга чейин кеминде 260 унаа көмүлгөн. Бүгүнкү күндө астрофизиктердин алдында геостационардык орбитадагы же Кларктын курундагы таштандыларды кантип тазалайбыз деген маселе турат. Ал түзөн-түз жердин экваторунан жогору 35786 километр аралыкта жайгашкан. Бул орбита спутниктерди учуруу үчүн абдан жагымдуу. Анткени учуучу унааларга аз күйүүчү май сарпталат жана башка орбиталарга караганда жер бетинин кыйла көп бөлүгүн камтыйт. Бирок геостационардык орбитадагы спутниктик станциялардын саны чектелүү. Алардын саны 180ге жакын. Геостационардык орбитаны тазалоодон тышкары, эл аралык космостук станциянын айланасында космостук таштандыларды тазалоо өтө маанилүү. Анткени станция кымбат жана абдан аялуу. Биздин планетанын таштандылар менен курчалгандыгын текшерүү үчүн космоско учуунун кажети жок. Окумуштуулар жердин төмөн орбиталары кандай болоорун моделдешти. Бул сайттардын бири Космос дүйнөсүнө жол деп аталат. Картада иштеп жаткан спутниктер жана таштандыга айлангандары салыштырылып көрсөтүлөт. Европанын космос агенттигинен тартылган видео жердин айланасында канча таштанды бар экендигин көрсөтөт. Башында модель 1 метрден ашык таштандыларды, ал эми эң аягында 1 миллиметрден башталган космостук объектилердин санын көрсөтөт.